رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. السلام عليكم hurmatlı Müslüman bir tuğandar. Bizdeki her cuma günü şu üçüncü günü Şam'dan gelen kutlan gajer buyursa hadisten sabah bulut. Hadis bulunda hadis fikmenin koşu getirdi. Kitaptin betinden hadiste okuyuz. O şol hadisler boyunca bizdin Hanafi mazhabındagı berilgen hükümdür. O şol hadiske kanday çamal kılavuz. Antkeni hadis toltura. Birok hadiske amal kılığa gelgen de şol için mazhablar gelip çıkan. Emni için Şafi mazhabı var. Emni için Maliki mazhabı var. Emni için Hanbali mazhabı var. Ahlü sünnetin içinde. Emni için bizim İmam-ı Azam Abu Hanifa mazhabı var. Kevirler vabşeyle mazhab yok degenler var. Mazhabda doğru emes degenler var. O şoko bu yerde atayın şu ustazımız şu kitapta geltirip durup o şol kitapta bizdin Hanafi mazhabka dalil bolgon hadislerde ayetlerde geltirip yaşına kadar düşündürüp berip bolgon. O şonduktan bu yerge katışsak buyursa hadis ham hadisten dağı sabak alıp hadisi de uğabız. O şon menen birgele o şol hadisten şariat hükümünü alu. Mesele bizdin alımlar oşol hadisten kanday çı, oşol hadiske kanday çı amal kılat ekendigi. Antkeni köp çürük uçurda azır elde oşonday bir tüşünüktör var. Hadiste ugu öyle, ukkan ile hadisine amal kılı örgendir var da. Ukkan ile hadiske amal kılı örgünün özü bul adamdı tun kuyu kaparıp koyuşu mümkün. Antkeni emine gedeğinde bir alımın nazarında sahih dilgen hadis, ikinci alımın nazarında daif olup kalışı mümkün. Ошондуктан кайсы хадис сахих, канчалык деңгээлде, сахихтеринде даражалары бар, кайсы хадиске амал кылабыз, кайсы хадиске амал кылбайбыз, кайсы хадисти кандай мааниде түшүнөбүз. Мисалы үчүн кээ бир хадистер бар, достоверный азыркы биздин тилде таркалып кетет, сахих деген хадистер бар, бирок ага амал кылууда кандайча түшүнүшүбүз керек. Эгерде сиз окуп эле котормосун окугандай түшүнүп алсаңыз, туура жолдосузбу, пайгамбардын жолундасызбы же пайгамбардын жолуна адашып кеттиңизби? Ошонун баардыгы ошо окшогон хадис китептерде, фик китептерде жакшылап түшүндүрүп берет. Ошондуктан биз ушул китепти тандаганбыз. Бул китепти аалымдар Мишкатул Ханафия деп бизде Орто Азияда, анын ичинде биздин Кыргызстанда илгертеден бери окутулуп келген Мишкатул Масабих деген хадис китеп бар. Бул Мишкатул Масабих кадимки Сахихул Бухари, Сахих Муслим, Сунан Абу Давуд, Сунан Термиси, Сунан Насаи, Сунан Ибни Мажа ушул 6 китепти бириктирип туруп Мишкатул Масабихте Масабих Сунна деп китеп жазылган Имам Багави, анан Имам Термизи келип ошого баягы Мишкатул Масабих деп туруп кайра ошого кеңейтип берип жазылган да. Кыскасы, бул ошол Мишкатул Масабих деген китеп 6 хадис китептен топтоп туруп бир китеп болуп чыгарып койгон. Ошондуктан бизде кылымдардан бери азырдагы медреселерде ошол Мишкатул Масабих окутулат. Бирок Мишкатул Масабихте алымдар, жүздөгөн алымдар ал китепке шарх жазып түшүндүрмө берген. Бирок ал хадистеги китептердин көпчүлүгү Шафий мазхабынын негизинде жазылгандыктан көпчүлүк учурда биздин Ханафи мазхабын карманып келген карапайым эле өзгөчө талабалар медреседе окуп жүргөн балдарда көп суроолорго дуушар болот да. Могул жерде хадисте Имам Бухари рыйваят кылып тур. Момундай деп турат. Бирок биз ага амал кылбайбыз го. Эмнеге деген суроо туулат да. Мына ошого окшогон суроолордун баардыгын атайын түшүнтүп келип туруп, мына андан бул биринчи том, мындан дагы бешөөсү бар. Анан ушул китепте ошол суроолордун баардыгына жооп кылып туруп, карапайым мусулманга дагы, илим издеп жүргөн талабаларга да жашынакай кылып жооп берип койгон. Ошондуктан бул китептин негизги өзгөчөлүгү ошондо. Бул китепти тандап алып, сабак айтып атканыбыздын маселеси ошондо. Илим деген тамчы тамчы болот. Илим деген бул дайра эмес. Алып келип эле сага тонналаган илимди жүктөп кое турган нерсе эмес. Ошондуктан мына биз кыштан бери, күздөн бери баштаганбыз, момунча окудук. Тамчы тамчы. Бир сабакта отуруп, 2 саат убактыңды бөлүп, бир кыпындай мындай бир маалымат алган болчу болсоң, акыретиңе пайдалуу. Анда сенин ошол күнүң утуш болду да. Ошондуктан бул сабак ушундай маселе болот. Жана антип ширеле саатым эле илимдин баары куюлуп кала турган, сен ошондой бир 10 жыл, 20 жыл илимге мээнет кылсаң, курбанчылык кылсаң, илим оксаң, анда сен ошондой болосуң. Момундай китепти ачканда 100% түшүнүп, 100% маалымат алып, акыреттик пайдала турган болосуң. А бирок сен анчалык курбанчылык кылбадыңбы? Демек өзүңдүн курбанчылыгыңа жараша бир тамчы, 2 тамчы, 10 тамчы, 5 тамчы, бир кашык болуп ошентип илим алынат. Ошондуктан могул жерде биздин өтүлүп аткан сабактын деле пайдасы ошондой болуп атат. Тамчы тамчы болуп атат. Түшүнгөн адам үчүн тамчы тамчы пайда болуп атат. А түшүнбөгөн адам үчүн жөн эле бир молло отурат, бир нерселер сүйлөп атат, билбейм деп чыгып кетип атат да. Ошондуктан иншалла жакшы көңүл бөлөйлү, өзүбүздөн жахилдикти кетирүү максатында, өзүбүздөн наадандыкты, илимсиздикти кетирүү максатында, пайгамбарыбыздын хадисин жакындан түшүнүү максатында, илим алуу максатында жакшы бир ниетте отурган болчу болсок, анда ошонун пайдасын көрөбүз. Азирет Имам Шафий рахматуллахи алейхи ооруп калганда илим окуйт экен да.
İlimde kaysi niyette okusan, oşol ilim oşoğa eme olatken. O başı orup kalsa, bir neşe orup kalsa, oturalı ilim okuyken, şıpa olatken. Oşonday, kaysi bir, jakşı bir niyette oturup okusanızlar, oşol niyetinizdir gecedesizler. Akça tavuş niyetinde otursanızlar, Allah'ım akça da ele verip koyuşu mümkün. Dağı niye? Din soluk tavuş maksatında otursanızlar, Allah'tara din soluk verip koyuşu mümkün. Bu ilim, bu şıpa olat. Не только илим жөнле угуп ий ушундайкен пайдалуу эмес, даже сиздин дүйнөлүк муктаждарыңыздар да чечишке себеп болот да. Ошондуктан, атайын убакыт бөлүп келип атабыз, сиздер дагы иншааллах, мейли 5 киши болобу, мейли 3 киши болобу, бизге кишинин санын разницасы жок. Бизге бир адам болсо дагы, бир тамчы маалымат болсо да, ахиреттик пайда алган биз үчүн утуш. Биздин максатыбыз да ошол. Ошондо пайгамбарлар алейхиссалату вассаламдар ошондой айткан: "Ин ажрия илля алаллах" деген. Мен эч кимдерден бир тийин күткөн жерим жок. Мен алар соомду Алладан алам деген. Ошон үчүн кылымдар бою аалым уламалардын бардыгы, аулия заттардын бардыгы кылган ишин бардыгын Аллах үчүн деп жасап келген. Ошондуктан бул сабактар ошондой Аллах үчүн жасалып аткан сабак. Мынагул жерде кеткен убакыт, мээнеттер Аллах үчүн кетип аткан убакыттар, Аллах үчүн берилип аткан мээнеттер. Ошондуктан сиздер да Аллах үчүн отурсаңыздар кыяматтык пайда аласыздар иншааллах. Бүгүнкү темабыз өтө бир бизге бир чоочун болгон. Же бизге бир укмуш бир жаңылык киргизе турган деле маселе эмес. Биз кулагыбыз угуп, кулагыбыз жат болуп калган маселе. Бирок илим ошондой нерсе экен. Ар бир илим окуган сайын, ар бир бапты 100-нчү жолу айталсаң, 100-нчү жолда башка 100-нчү бир пайданы аласың да. Илим ошондой нерсе экен. Мунага окшогон китептерди билбейм, 1000-нчү жолу окуп атабызбы, 100-нчү жолу окуп атабызбы мунагул бапты. Бирок ошондой экен илим. Ар окуган сайын Аллах Таалам кичинеден кичинеден ачып коюп өйрөткөн. Lezzet alıp, ilimden de lezzet var. Lezzet deyen kumar deyen söz. Ha? Akçanın kumar var. Akçan bolsa özüne özün gıdıngdap, akçanın kumar var. Ayaldın kumar var. Ha, ilimden de özünün kumar olur. İlimden kumarını tatkan adam, oşunda yol etken, üylengonu unutup koyanları yol etken de. Tarihte oşunda alım ulamalar ötken, ilimden kumarına batıp, başkan eserinin kumarını, akçanın, dünyanın, mansaptın, baylıktın kumarını unutup koyanları bulan. Ошондуктан бул дагы бир ажайып бир нерсе субханаллах. Анан эң негизги бул ибадат өзүбүздөн бир жахилдикти, надандыкты, билимсиздикти кетирүү пайгамбардын сүннөтүнө, шариятына амал кылып жашоо максатында турайлы. Бүгүнкү темабыз жаңы эле айтып өткөндөй, биз үчүн бир жат тема эмес, биз билген, жакшы билген тема таямум маселеси боюнча. Шариятыбызда таямум деген маселе бар. Бул фикхи маселе, бул фикха тиешелүү маселе. Таямум деген ушундай Шариятыбызда дарат алыш керек, гусул алыш керек. Эгер де суу жок болуп калган учур болчу болсо, суу жок болуп калган учур болсо, же болбосо суу иштетүүгө азыр эле бирөө жазыптыр, ооруп атам дейт. Бөйрөгүм ооруп атат дейт. Колума суу тийгизсем эле жаным чыгып кетейин деп атат дейт. Колума суу тийгизсем жан бөйрөгүм ооруп атат, табарсыгым кармай атат дейт. Демек мен ушул учурда дарат албай эле койсом болобу, таям кылып эле намаз окуй берсем болобу деп атат да. Мына ошондой учурда шарият таям алууга уруксат берет. Анткени чындап суу тийгизсем эле бөйрөгүм кармап калып атат. Кудайдан аман эсен чыксам, таңга чыксам эртең менен больницага барам деп отурат да. Анан шарият ошондой экен, бул жерде эмнеден келген таямумдун орду, таямумду качан алууга уруксат берилет? Мисалы үчүн душман. Мисалы үчүн сен жашынакайсың, бирок азыр Украинада болуп атат, жаман болуп атат. Мисалы, согуш болуп атат, Кудайдын бетин салбасын мисалы. Сен намаз окуйун деп атасың, суу тетиги 100 метр жерде краник тагып атат. Бирок сен чыксаң, сени снайпер атып коюшу мүмкүн. Сен дубалда жашынып жатасың, намаз убактысы келди, кийинки намаз убактысы өтүп баратат. Эмне кыласың десе, ошол отурган жериңде ташка же дубалга, чаң бар жерге колду чаап туруп, таям кылып туруп намазды окусаң шарияттан уруксат. Оорулуу болсоң, же болбосо дагы бир башка суу жок болсо, ошол учурда, же болбосо кыш болсо, ээн талаадасың, кышта айлананын баары кар. Же суу, бирок колуңду сууга салсаң, колуңду мындай жуйсаң, бирок колуң тоңуп калышы мүмкүн. Колуң менен кошо өзүң да тоңушу мүмкүн да. Оорушу мүмкүн. Ошондой сүрөттөрдө таямга уруксат берилет. Бул жерде таямдын туурасында биринчи аяттарды келтирген. Аузу биллахи мине шайтанир ражим. Ва ин кунтум мардо ау ала сафарин أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم أيديكم منه وقوله بلايات مايدا سورسون 6 آياتында экен وإن كنتم مرضى إگر де силер оорук чан болсоңор ооруп атсаңар أو على سفر جلسة سفردا جرسون
Ау жа ахадум минкум минал гайт жеслердин бирөөңөр гайт жайдан келсе, гайт жайдан дегени жашыруун жайдан, мындай элдин көзүнөн далдаланган жай. Бул деген сөз дааратхана деген сөз. Бирөөңөр дааратханадан келсеңер. Ау ламастумун нисаа же болбосо аялдарды кармаласаңар, аялыңар менен мамиле кылсаңар дейт. Анан не болду? Ушул сүрөттөрдүн бардыгында фалам тажду маан. Бирок жуунайын десең, гусул алайын десең, дарат алайын десең суу жок болсо, анда Аллах Таала айтып атат Куранда фатаяммаму саидан тайибан таза жер топурагына таямум кылгыла. Фамсаху би вужухикум ва айдикум мин. Ошол таямум кылганда өзүңөрдүн жүзүңөрдү жана колуңарды масх кылып сүрткүлө деди. Демек бул суу табылбаган учурда Орлу болгон учурда же сапарда кетип баратасың суу жок. Же болбосо аялың менен алака кылдың гусул кылганга суу жок. Же болбосо дааратканадан келдиң даарат сындырдың бирок гусул кылганга суу жок учур болсо же сууну колдонуш сага зыян болсо же врач айтты сага суу колдонбо деди. Демек ушундай сүрөттөрдү таямумга уруксат болот. Таямум деген ошондой жер кыртышынан болгон таза нерсеге таш, кум, топурак болуп айырмасы жок. Чаң лапылдап чыкпаса деле жөн эле эшикте турган бир чоң таш турса таза болсо ошонун үстүнө колду чаап эле ошол намаз окугуң келсе намаз ада кылуу ниетинде болот. Ошо намазды окуу ниетинде чабасыз дагы колду минтип туруп мындай кылып мындай монтип мына көздүн немелери мына мурунду мындайынан мына мурундун кырларынан бери мына жерлеринен бери минтип полный бир сыйрам этесиз. Экинчисин дагы чабасыз дагы чаап туруп колду кылабыз. Колду кылганда мына мындайына мындай кетет э. Мындайына мындай кетет да сырткы бетинен. Анан кайра мындай кылып туруп мындайына мындай келип мындайына чыгып кетет. Болду биякта эле ошондой эле мындай мындай кылабыз. Ушул даараттын ордун басат. Бул таямум деп коебуз. Ошондой бир муктаждык болгон учурларда таямум кылууга шарияттар уруксат берди. Эгерде 10 жыл болсо дагы деген. Мисалы үчүн Якутияда же окшогон Россиянын суук жерлеринде аларда деле мусулмандар бар да. Аерде күнүгө гусул кылып отурса, күнүгө жуунуп отурса, даже даарат алып отурса, алар эртеңки күнү ден соолугунан олуттуу бир зыянга учурашы мүмкүн. Ошондой бир учурларда алар эмне кылат? Жунуп болсо жунуптугу үчүн өзүнчө таямум кылат, намаз үчүн өзүнчө таямум кылат да. Гусулдун ордуна гусул ниетинде колун чаап туруп, бетине колун чаап туруп, колдоруна мас кылса, бул ошол гусул алган өкүмүндө болот дагы. Анан кийин намаз окуйм десе кайра намазга дагы өзүнчө намаз ниетинде таянып алыш керек болуп калат да. Ушундай өкүмдөр бар шариятыбызда. Биздеги кээ бир кырдаалдарда да ошондой. Өзгөчө бизде айыл жергесинде, бизде Кыргызстанда деле ошондой да. Бизде кыргыздар көпчүлүк учурда шарията берилген жеңилдиктерди албастан, көпчүлүк учурда кыйынчылыкты карманып эле кыштын күнү дубал тоңуп калган баняга кирип кетет да, бир чайнек сууну алып алат дагы, барып гусул алып чыгат дагы, бир жума мурду шырылдап кирип болуп жүрөт. Ал билинбеген эмем сенин өпкөңө, бөйрөгүңө ал 10 жылдан кийин, 5 жылдан кийин ал таасирин бериши мүмкүн экен да. Ошондуктан ошого окшогон маселелерде эгерде сен өзүң адам өзүн билет, ооруп калышка көзүң жетип турса, же бир олуттуу бир сенин ден соолугуңа зыян алып келерин ошол жуунуу көзүң жетип турган болчу болсо, ошол биринчи мүмкүнчүлүк болгонго чейин убактылуу таянып алып турууга уруксат берилет. Кийин мүмкүнчүлүк табылар менен кайра кийин жашынакай кылып жуунуп алышың керек болот да. Бул деген сөз кыяматка чейин ошомойдон жүрө берсе болот деген сөз эмес. Кийинки аятта уала жунубан илля абири сабилин хатта тагтасил деп бул жерде дагы ошо жунуп абалда болбойт деп атат дагы. Бирок ошол сапарда жүрсөң ошол гусул кылганга жери деп кийинки аятта болсо ма юридуллаху лияжала алейкум мин хараж валакин юриду лиютахирукум ва йутимма ниъматаху алейкум лаалакум ташкурун. Аллах таала силерди динеңерде бир машакатка, динеңерде бир тупике такагысы келген, мына биздин тилим айтканда ошондой да. Аллах таала динде адамдарды бир тупике такагысы келген жери жок. Аллах тааланын бул дин адамдын дүйнөлүк акыреттик муктаждыгын чечип бере турган дин. Дин эч качан мусулмандарды бир тупике такап коюп мындай безвыходный положенияга алып келе турган нерсе эмес дин. Дин тетиринче пайгамбарлар ошон үчүн келген, адамдарды дүйнө акыреттик проблемасын чечип дүйнө акыретте бактылуулукка жеткире турган негизги бир жол бул ислам дини болуп эсептелет. Ошону айтып атат бул жерде ма юридуллаху лияжала алейкум мин хараж. Аллах таала силерге бир кыйынчылыкты каалаган жери жок. Олаки юриду лиутахирукум. Аллах таала силердин таза болушуңарды каалап атат. Олиутимма ниамата алейкум лааллакум ташкурун деп мына ушуга окшогон 3 аятты келтирген. Бул жерде үчөө тең таямум туурасында айтылган аяттар болуп атат да. Куранда кээде ошондой. Куранда кээ бир аяттар бар. Аны сен сабабу нузул деп коет. Ошол Курандын аятынын түшкөн себеби,
ошол Курандын аятын түшкөн себебин түшүнбөсөң, сабабын үзүлдү билбесең, анда сен Курандын Алла Таала кайсыл максатта айтып атса, ошол максаттан тетири түшүнүп аласың. Мисалы үчүн Куранда аят бар. Астаузу биллах, Бакарада болуш керек. Фа айнама туваллу фа самма важхуллах. Фа айнама туваллу силер жүзүңөрдү кай жака бурбагыла, фа самма важхуллах ошол жакта Аллахтын жүзүн табасыңар деген. Bu söz ne degen ayat? Söz mü söz manisi? Bu ne degen ayat dese, alımlar aytat. Bu ayat, şaardın sırtında, je saparda jürgöndö, nafil namaz hakkında tüşkön deyt. Nafil namazga, nafil namaz tuğralığı tüşkön ayat deyt. Demek bu degen söz, fa aynama tuvallu, sen saparda getip aratkanda, tüştüktü karap maşine menen jürüp aratasın mı? Tündüktü karap maşine menen jürüp aratasın mı? Çıkıştı karap maşine menen jürüp aratasın mı? Ayırması çok. Fasam mawjhulla qayaqta qalasang bul yerde wajhdan maqsad tafsirchiler tafsirlegen qiblatulloh degen Allah'ın qiblası degen. Demek saparda ketip baratqan adam eger de nafil namaz okun kelse meyli maşinenin üstünde meyli attın üstünde meyli tigi tön üstünde çıkışta qarap ketip baratsa dele daratın bolsa oturup al oşo tön üstünde maşinede 2 reket nafil namaz okuyu bersen bol öret. Nafil namazda şahardan tışqarqı yerde qıblanı qaraş parz emes. Demek bu ayet oşol tuğrasında düşkün. Demek Kur'an'dan ce hadistin hükümün düşünüldü oşol hadis ce ayet kaysıl masele tuğrasında düşkün. Kanday bol düşkün. Oşol ordu bilbeyle sen kotormosun ile oku ola turgan bolcu olsan andam ne olot? Anda sen din kap gelgen paydanan ziyanın kop bolot. Özün dadaşasın, eldi dadaştırasın da. Ошондан Куранды эле окуп эле, Куранда ушундай жазылыптыр деп эле айтып эле турган болчу болсо, ошого окшогон бир туура эмес бир түшүнүп алуулар калып келет. Сапарга чыкканда Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ар кайсы сапарда ар кайсы аялын алып чыккан. Мында бул окуяда Айша энебизген. Айша энебиздин пайгамбарыбыздын Абу Бакыр Сыддыктын үй бүлөсүнүн пайгамбарга болгон динибизге болгон берекеси. Бул жерде ошону айтат да, Айша энебиздин берекеси. Ошентип Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам менен бир сапарга чыктык дейт. Айша энебиз айтып атат хадисти. Хатта иза кунна бил байда ау затил жайш ин ката айктун ли. Ошентип бир талаага келгенде менин мончогум жоготуп алды дейт. Ин ката айктун ли дейт, менин мончогум кесилип түшүп калды дейт. Фа акама расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам аля илтимасихи. Пайгамбарыбызга айттым эле, пайгамбарыбыз баягы менин мончогумду издеп жөнөт дейт. Ва акама ан-насу маа пайгамбар издеп жөнөгөндө адамдардын баардыгы Айша энебиздин мончогун издеп жөнөптү. Ва сапарда кербен келе атат да. Olaysu ala ma'in ve leysa ma'hum ma. Sahabalarda hiç kimisinde su yok öyle değil. Su az öyle. Su az, erterek su var yerge geçiş gerek, sapar tarç gerek. Bir o eldim bari tokta alıp men monçoğum da izlep yürüt. Fe eten nasu Abu Bakr'in fe kâle ala tara ma sanat Ayşe. Anse Ayşe'nin Hazreti Abu Bakr Sıddık'ın kızı da adamlar geliyor ayıt atken de kızın ne kıldı? Ayıtsan kızına. Пайгамбарды мончогум жок болду деп пайгамбарга эркелеп атат. Пайгамбар болсо элдин баарын кыйнап атат. Биз болсо өзүбүз суу жок, өзүбүз талаада жолсок, анан келип анан кийин кыйналып атсак, өзүбүз сапарда жүрсөк, анан мончогун издетип кыйнап атат. Кызың айтчы деп Абу Бакр Сыддыкка бир экөөлөр келип айтты да. Абу Бакр Сыддык да сапарда чогуу болгон экен. Акомат би расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям биннас ва лейса алама ва лейса маахума. Фа жаа Абу Бакр ва расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям муадиан расу ала фахизи ва кад нам. Бир учурда атам келди дейт, Айша энебиз айтат, Абу Бакр Сыддык келди дейт. Пайгамбар болсо менин саныма бутун коюп уктап жаткан эле дейт. Пайгамбарыбыз Айша энебиздин бутуна кыйшайып уктай кетиптир. Факал хабасти расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям сенби адамдардын баарын сапардан калтырып. Пайгамбарды да сапардан калтырган, адамдарды да сапардан калтырган сенсиң. Суу жок болуп атат, көрүп атасың деп туруп, ачуусу келип атасы да Айша энебизди мындай мунаягынан бөйрөгүнөн мындай кол менен мынтип чукуйт экен да оорута оорута чукуйт экен да урушкан дагы кербес да кызын адеп берген кербес колат айша айшени өзү айтат фаатабани абу бакр абу бакр мени ушундай чукуду окала машаллани якул баягы мага жемеледи дейт мага айтар сөзүн айтты дейт о жаала ятану бияди фи хасирати менин бөйрөгүмө белиме мындай колу менен мындай омуруп омуруп оюп оюп чукуп алды дейт فما منعني من التحرك الا مكان رسول الله صلى الله عليه وسلم على فخذي من تمل اوردман селт этип секирип турайын дедим бирок пайгамбар бутумда жатканым үчүн мен былк этпей отурууга аргасыз болдум бирок ушундай оорута чукуду дейт فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى اصبح على غير ما ошентип пайгамбар صلى الله عليه وسلم уктап калды элдин баары уктады кечке жуу окшойт да ошентип таң атты түнү менен баягы жерде калып калды таң атты суу жок
Daratka su yok, içkenge su yok, çöl, yiyen tala elme çöl. Tan attı deyit, su yok. Ana şol yerde su yok, bağımda tokuş gerek. Hiç kim darat alan su yok, ana ne oldu? Ana Allah Teala tayammum hayatını çürdü. İn kuntum mardo, eğer de sizler oğrukçan bolsanor, au ala safarınca saparda cürsenor, su yok bolsan da taza cerge tayammalla deyen hüküm düştü, ana payamlar salasam sahabalarga tayammalını yürüttü. Demek bu Ayşe'nin özden, Cevus Abbakır Sıddık'tın, Übülösü'nün bizden dinimizde alıp girgen bir berekesi oldu. Sırtında bu ziyan oldu, elderdi sudan tostu. Açındığında bu Allah'ın rahmatı kelgenin jatatken, Allah Teala'dan canı bir hüküm düştü. Al su yok kese tayam menen namaz oksa bulut degen cengildetilgen hüküm düşü atadı. Bu Allah'ın rahmatı deydi. Kale Usayd ibn Hudayr, Usayd ibn Hudayr degen sahabaytad, radıyallahu anhu. Ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakr. Ey Abu Bakr'dan üybülösü. Bular sizlerdin biz için Müslümanlar için birinci berekeñer emes, akırkıs emes. Munday berekeñerdi köp gördük dep Hazreti Usayd ibn Hudayr gelip Peygamber Abu Bakr Sıddık'a Ayşe'ne özge şuntup razılığın bildirdi ta baya tayanmayat düşkende. Qalat Ayşe'ne azizat fa ba'asna al ba'ir. Töler turgustur etje sapar tartal dep. Men jatkan töönü turgusak, fawajitna al-aqta tahtahu, qarasak bayağı menin monchoğum osha töö basıp qalanken töönü astında yatıp dedi. Eldin bar izdep jürüp körse töönü astında yatıp dedi da. Mana oşonday uşul oqiyadan keyin anan tayammum ayatı düşüp, anan tayammum şariatıbızda meşru' bolup işte tayammumğa muhtaçlık bolgan kezde tayammal boquğa ruxsat ekendigi aytılgan. Keyinki hadiste عن أبي ذر رضي الله عنه قال أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيامر صلى الله عليه وسلم إن الصعيد الطيب وضوء المسلم تازا توبرق مسلمان دن دارات سو سو قطار إن لم يجد الماء إغير ده سو تبسا عشر سنين 10 جل غجر 10 جل غجر سو جوك بولسا داغ تيام غلوغا Mümkünçülük olursa tayam menen usulunda da tayam menen daratında tayam menen kılıp namazını da koyuverirsin. Fayda vecedel ma fal yumissahu başarahu fe inne zalika hayr. Eğer de su tavalıp kalsa anda su menen alış gerek. Zuccac degen çok hadis alımı aytkan. Bu yerde Said degen de maksat yer beti deyt. Saidan tayyiba dot bay taza yer betindeki toprağa tayam bolsanız bolot deyt. Kana alayhi turabun aw lam yakun oşol yer betindeki taş bolow, qum bolow sapırılgan çağ ol bolsa dele bolu öret deyit. Demek qala ulama ona bizdin Hanafi mazhab alimler aytatken fa fi hadal hadis demek usul hadiste delilun ala anna tayammu rafiun lil hadas usul yerde delil bolup atat tayammum adamdın daratsızlığın getiret. Daratsız adam tayammum kılsa daratı bar hesepte olur. La mubihun lahu deyit. Ve anna khuruca lvaqtı gayru naqidin de tayammum. Cana da uşul hadisten gelip çıkıp atat, bayağı vaqıttın çıkışı tayammumda sındırbayt. Cihin tığında, misal üçün sen 5 imge deyip tayammum kılgan bolsan namazga. Vaqıt çıktı, asır girdi, tayammum sındı ol eseptilbeyt. Anken tayammumda sındırı uçun nerse, darat sındırgan nerseler dele tayammumda sındırat. Andan çıkarı su tavıp kalsa da darat sınıp kalat. Bel hükmü hükmü ludu feyasihhu fil vakti ve qablahu deyit. Şunduktan tayammum kılganda vakit kirlilikte murda dile tayammum. Misal saat 11'de 5'im okuyayım deyip 5'im gidip tayammum kılıp koysan da olat deyit de. Birok tayammumdu darat aluğa mümkünçülüğü olup durgan adam tayammum alsa namazı ötpöyt. Şunduktan bu adam öz jakşılap baykaş kere kaçan oşol çekke jetkende gana tayammum olsa ruhsat. Anan bolor bol boskala men tayammum olam deyip daratın taştap koyu oturan bolcu olsa anda ibadatı çiki olup kalat, ibadat kavul bulmaya kalatır. Tayammum menen darat jam kılınbayt deyit de. Demek bunda eşit kanda je tayammum olasın je darat alasın. Eki on ten alğan bolboyt. Birok kebir sürettör var, şol sürettö bolunat. Misal canan deyip biz bu acerki sabahtarda ötkönbiz eşektin geşigi. Eşektin geşigi, eşek bir çelekteki su bolsa, oşol suğa eşek başını salıp içip koygan bolcu olsa, bul su maşkukun fih bolot dagı taza je aram ekendiginde mında şek alımdar çeçim çıkara algan emes. Taza dep de çeçim çıkara algan emes, najas dep de çeçim çıkara algan emes. Maşkuk. Ошондуктан таза болуп калган чакта эгер де суу туруп таям алгандыгы үчүн намаз өтпөй калат дагы, ошондуктан алымдар айтат. Шектүү болгондугу үчүн ага та ошол эшектен калган сууга дарат алат дагы, аркасынан таямда кылып коёт. Анткени суу таза болсо дарат менен намаз окуу деп эсептелет. Эгер де суу нажас болгон болчу болсо, анда таям менен окуу деп эсептелет дагы деп туруп алымдар этияттык кармаган чактары бар.
عن علي وعبد الله بن عمرو وابي هريره وجابر وابن عباس وحذيفه وانس وابي امامه وابي ذر رضي الله عنهم قالوا بارد شو صحابالر 6 صحابانا айтты 6 7 شуларын барды айтқан пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам айтты дейді جعلت لي الارض كلها مسجدا وطهورا الله تعالى мен үшін жердің барлық жерін мешіт қылды демек шариатымызда біздің İslam şeriatında cirdin bardık cirdin meçhid. Sen talada, tüstü, cayloda cürüyorsun, polyada cürüyorsun, kayakta cürüyorsun, namaz vaksı gelse namaz okuyabilirsin bulan. Antken emine gelgendi, bizge cirki kevri paygambarların şeriatında ibadat tolka namaz kanada ce meçhidde kavul bulanken. O şu için alır, kayakta cürüyorsun, meçhidde gelip namaz okuş gerek bulan, a gel albasa namazı ötkönümezde. Ошон там бул пайгамбарга берилген бир 500 көчөлүктүн бирөөсү пайгамбардын үмбөтү кайсыл жерде намаз убактысы болсо намазын окуса ал мойнунан парзын өтөдү деп эсептелет. Экинчиси таза. Тохур дегенде таза жана бөлөк нерсени да таза кыла турган кылды. Жерге Алла Таала ушундай сыйпат берди. Жер ушундай экен да субханалла. Жер айтат экен, жер ушундай экен. Бүт жаман нерсени соруп алат экен да только даамдуу таттуу нерселерди бизге чыгарып берет экен. Жаман нерсенин барын жерге көмөбүз, бирок жерден чыккан нерсе таттуу, адал мөмөчөмө. Ани Имран радыяллаһу анху бул хадисте мындай дейт. Кунна фи сафарин маа ан-набий саллаллаһу алейхи ва саллям. Бир сапарда пайгамбарыбыз менен чогуу элек. Фасалла бин-нас. Пайгамбар саллаллаһу алейхи ва саллям адамдар менен намаз окуду, имам болуп. فلما انفلت من صلاته نماز نوق بتكونين اذا هو برجل معتزل لم يصلي مع القوم پیغمبر نماز اوقوب بت سفرده دید кетип баратса чекеде бир адам намаз окубай элден өзгөчөлөнүп отурат экен намаз окупаптыр пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты эй баланча эмнеге сен намаз окуган жоксуң элге кошулуп десе баягы адам айтты асобатни жанабатун ва ламаа жунуп болуп калыптын уктап турсам түшүркөп калыптын усул алышым керек суу жок намаз окубай отурам чекеде десе пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Алейка бис-саид, файннаху якфик." Сен таям эле кыл, ошо таям жетиштүү деген. Башка дагы бир хадистерде келет. Бир жолу бирөөлөр бир жихатта жүрүп, анан бир адам башынан жаракат алып туруп, башына кылыч тийген да, башын жарып кеткен. Анан башын таңып алган. Анан бул ден соолук табият башка нерсе экен. Адам башы жарылып, операция болсо деле түшүргөй берет экен. Анан баягы адам жок чындап ошондой да. Баягы адам башы жарылган сахаба. Бирок кечинде жатып, эртең менен турса түшүркөп калыптыр. Эми гусул алыш керек. Эмне кылам десе, башымды жуамбы же жуубай эле коембу? Десе анан сахабалар келиптир да анан кийин башыңды жуасың деген. Баягы жашынакай жаракат алган эми жаракат айыгыш керек баягы адам кой эми гусулум өтпөй калган суу кылган мээсине суу кирип кетип өлүп калган да анан пайгамбар сахабаларды урушкан да силер өлтүрдүңөр деген силер өлтүрдүңөр деген ошондуктан кээ бир маселеде жөн эле көрт акыбалык кылып ден соолукка олуттуу зыян болгон маселеде келип туруп таямум шарияатта уруксат берилип турса сен келип туруп мээңе сууну куюп ирсең жооп бересиң шарият анткени жан аманат да Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhudan kiinki bir hadiste bunda idi. Kal inna nasa min ahli badiye etav Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şu çölde yaşayan Araplar. Bize etkende bizde kede cayloğa çıkıp gittik. İki ay üç ay cayloğa cürüt. O şunda ile Araplar dedi. O şunda bayağı şu cayloğa mal tölörünü alıp çölge çıkıp gittikken de uçurunda. O şunda adamlar gelişti. Peygamberimiz geçti. İnna nakunu bir rimal al aşhura selasa vel erba'a. Biz şu çölde 3 ay 4 ay жашайт экен да. Биз ушу чөлгө мал жанды алып кетебиз, 3 ай 4 ай жашайбыз ушул жакта. Улам сайын чөптү кубала алып барып, төөлөрүн жайгарып, малын эметип кайтарып, эмет жашайт экен да. Ва якуну фина аль-джунуб ва-нуфаса ва-аль-хайд. Биздин арабызда кебирлер жунуп болуп калат, бирок суу жок чөлдө. Же болсо кебирлер нифас болот. Нифас деген аял төрөгөндөн кийин келе турган кан. Аял төрөгөндөн кийин шарият боюнча 40 күнгө жери кан келет. Ал эми нифас токтогондон кийин жуунуп намаз окутуш важип да намаз окуш керек да намаз каза кылбаш керек. Кан келип аткан учурда мейли уруксат берилди шарияттан намаз окубайт. Бирок токтогондон кийин жуунуп намазын окуш парыз да. Же болбосо хайз. Хайз деген айыз бул ай сайын аялдардын келүүчү. Бул табияты Аллах Таала аялдарды ошондой кылып жаратып коюптур. Ай сайын келет буларда тазалануу болот. Демек
Oşol kelip bütkönden keyin, ayız kelip bütkönden keyin, juunat tagan namaz okup baştayt. Juunbastan turup namaz okusa bolboyt. Juunbastan turup tige Kur'an okusa bolboyt. Misalda junup boydon turdan keyin, juunup turanan keyin, juunbastan turup mescitke girse bolboyt. Mana şunday meseleler. Öşöntüp biz deyt 3 ay 4 aylap talaada jaşaybız deyt. Çöldöç. Arabızda junup bolgondor bolot, nifas bolup kalgandar bolot, hayız bolup kalgan ayaldar bar. Suu jok. Эмне кылабыз деп Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдан сурашты. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Алейкум бил арт". Силерге жер турбайбы деди. Жер турат, таям кылгыла деди. Сумма дараба биядихи ал арду али важхи дарбатан вахида. Кийин Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям көрсөттү. Кол менен уруп туруп бетин сүртүп көрсөттү. Экинчи жолда уруп туруп колун чыканака жер чыканакты кошуп туруп мындайынан масх кылып таямдын жол жоосун Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошол келген сахабаларга көрсөттү дейт. Дагы бир окуя. Ан Жабирин радиллаху анху, Азрети Жабирден айтат. Бир адам келди дейт. Келди дагы мен жунуп болуп калдым. Анан эмне кыларын билбей топурак ооноптур да, күлгө ооногондой эле топурак ооноп койуптур. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга келип айтыптыр. Ушундай болдум дегенге Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мындай кылып эметесиң деп туруп, колун уруп, бетине шубап, колун уруп, колдоруна шубап, мына таямды ушундай кыласың. Күлгө оноо антип топуракка оноо деп Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям аны туура жолго салган экен. Ана Амр ибн ал-Ас радиллаху анху, Амр ибн ал-Ас бул улуу сахабалардан. Улуу алдыңкы бир 10 мыкты сахабалар болсо, ошонун бирөөсү Амр ибн ал-Ас. Амр ибн ал-Ас айтат: "Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мени Зату Салясил жылында мени сапарга жөнөттү. Күн суук эле, аябай күн суук эле, мен турсам түшүркөп калыптым" дейт. Чөлдө ошондой болот экен да. Биз мисалы үчүн Сахара десе эле, Сахара чөлү десе эле, же болбосо Африка десе эле, күн ысык, аякта аябай ысык болот деп ойлойбуз. Күндүздүн күнү 50 градуска жетсе, түнкүсүндө эле ошол минус 30га жер жетип калган учурлар болот экен чөлдөчү. Чөлдүн как ортосунда, чеке жагы мүмкүн шаарга жакын жагы жылуу болушу мүмкүн, чөлдүн деле ортолору ошондой минус 30, минус 50га жетип кетет экен түнкүсүн сууганда күн. Ошондой эле нерсе болот экен да, ал суукта адам тоңуп деле өлүп калат да. Ошон үчүн буларда билинбеген мен сууктук бар да. Ошон жана арабтар мындай тумчуланып жүргөндүгү ал ысыктан деле эмес, кээде сууктан тумчуланат. Анткени аларда түнкүсүн балейдей эле суук болот экен кыргызча айткандачы. Адам тоңуп калат, селейип калат. Демек Азрет Амр ибн Ас айтат, күн суук эле дейт, аябай суук эле, турсам түшүркөп калыптым дейт. Анан мен өзүм өзүм жаным ачыды дейт. Эгерде осул кылсам ооруп калаарыма көзүм жетип турат дейт да. Осул кылсам ооруп калам, халак болом, өлүп калышым мүмкүн, коркуп атам дейт. Ден соолугума зыян келет деп. Кийин сумма саллайту би асхаби субух. Кийин таямым кылдым дейт. Таямым кылдым дагы анан сахабаларга жанымдагы шериктерим менен багымдатка имам болуп намаз окудум дейт. Өзү жунуп болуп калды, түшүркөп калды. Анан жуунгандан коркту дагы таямым кылды. Таямым кылды дагы анан имам болуп туруп намаз окуп алды. Анан пайгамбарыбызга келдим дейт. Анан бул окуяны пайгамбарыбызга айтып бердим дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Эй Амр" деди. "Саллайта би асхабика ва анта жунуб?" "Эй Амр, сен ушул жаныңдагы шериктериң менен бирге имам болуп, жунуп болуп туруп, жуунбастан туруп имам болуп окуп алдыңбы?" дедим эле. Мен айттым дейт: "Ова, эй Алланын элчиси" дедим дейт. "Мен күн суук эле, турсам түшүркөп калыппын. Жуунсам ооруп каламбы деп корктум дагы муногул аятты эстедим. Ола тактулу анфусакум. Силер өзүңөрдүн нафсиңерди өзүңөр өлүмгө алып барбагыла. Инна Аллаха кана бикум рахима. Алла силер үчүн райымдуу, мээримдүү" деген аятты эстедим дагы мен таямум кылып туруп анан имам болуп намаз окудум деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям унукканда фаддахика расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бул сөз менин жообумду укканда күлдү дейт. Олем якул шайан, эч нерсе дебестен токтоду дейт да. Демек ушул хадистер далил болуп атат. Демек ошондой бир деңгээлде коркунчу боло турган болчусо, таямым кылса шарыятта жайыз экендигин. Эгерде анын таямымы өтпөгөндө, же анын кылган иши туура эмес болгондо, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям экинчи мындай кылба дейт эле да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям унчукпады. Демек бул сунна, суннат такририя деп коет буну. Демек такририя суннат болду. Бул хадисти Раваху Ахмад, Абу Дауд, Хаким, Ибн Мунзир, Ибн Аби Хатим, Раваат Табарани, Нахва Табарани 6-7 хадис аалымдар риваят кылып атат. Бирөө эле эмес, бир нечеси. Бул жакта да ошол баягы суу болсо, суу туруп неметсе башка нерсени муктаждыгы болсо таям кылсын деген маселе болуп атат. Бул жерде Анил Хасан ил Басри аннау суил анил рожул фил жаназати. على غير وضوء
فإن ذهب يتوضأ تفوته يتيمم ويصلي بول جدا حديثتر شو تيمم بلستر تيمم دو عيد نماز چون تيمم سولت جنا بزده جنازة نماز چون تيمم سولت جنازة نماز دیگه اند مثال سن گلب قالدن سن دارت علاشه جنازة بی تو قالت یوز دورت اله تکبر دیمه که شرط باشتالب قالت تو راقلاسنا شرط بیر شکه ترو اله شرط تيمم قلا قال اله نماز اخوی برسن بولاد بول جدا شو حديثتر شو ترسن دا حديثتر گلو اتاد بگون انشاءالله شون منن توختوب تورسا اوخشايت عن زيد بن علي عن أبيه عن جده الحسين بن علي بن أبي طالب أزريتي زيد بن علي دنديت بول زيد بن علي özünün çoğ atasından Hazreti Husayn'dan rivayet kılıp atat deyit. Hazreti Husayn kadimki Hasan Husayn. Hazreti Ali'nin baldarı. Bu neveresi rivayet kılıp atat da. An Ali'nin Hazreti Ali denirken radıyallahu anhudan inkasrat ihta zendeyye fesaltu nebi sallallahu aleyhi ve sellem feamarani an amsaha alel cebair. Menin bilegimi sındırıp aldım deyit. Hazreti Ali aytat. Bir yolu bilegini sındırıp aldır. Kolunu sındırıp algan. Kolunu sındırgandan keyin Peygamberden soradım. Kanday kılam desem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oşol kolundu tangan tanguunun sırtından mas kılığa ruhsat dedi deyit. Demek bu yerde mas kılığı meselesi. Masuba deyit. Mında hiç etkanda biz hazır kıtımı etkanda gips. Eğer de senin kolun sıngan bolcu olsa kolun gipstirin, kolu daratta juuş kerek da, birok senin kolun gipstirgen. Gipstirgen bolcu olsa, aga su tigiziş ziyan, kayra oğrunun küçöşüne sınıka su ziyan da. Tiyişi ziyan bolpursa sırtından gana mastart koyasın. Özü bizde şu masele var da, bu carakattın tangan tanguğa mask tartsa bolot. Birok carakat carakat sekevleri kolun kesip alsa da koluna likapası çapta var, sırtından mintim çürtkönleri bolotken al bol boyut. Kol kesip alğan anday mınday iğnesi yine girip etken ağa daratsın at. Bu yerde bunu mas tartsa bolot degen şunda genelde çoğun carakat bolsa al gips delse, ya şakşak koyulup nimetilse o şunda sürette ana alıp çetse kayra şakşakın söğük çılık geçiş mümkün. Ya olsa gips de alıp koysan da söğük çılık geçiş mümkün, kışık bitip kalış mümkün. Ya olsa oluttu ziyan bolış mümkün. O şunda o şol tanguğunun sırtından gana, başka yağında cuvasında o şol no kolun tanılıp dur, o şol tanılgan cerdin gana üstünden gana metesin. Anda da polun ile mi yakın barına mas tartıp salmaysın. Tanguğun misal için tanguğun nerede duruğu? Uşul cerge cerge suğut ise ziyan tibi, uşul cerden beri cakşılap cuvasın. Ama bundan bir yağı, misal için bundan bir yağına bunday mas kılıp koyasın da. Anan bir yaktan ile bunday cuvup, bir yer minti minti mas kılıp koyan bol. No ol cerge cuvuluş kere, açık cerge. Cavuk cerden narcağı emetlet. Uşun çoluktan geldi bayağı taktık gerek bulut da hurmatlı olan Müslüman bir duandar. Bu yüzden Ayşe Hazreti Ali'ye ait olarak Peygamberimizden kolum sınıp kaldı, bileğimi sındırıp aldım. Peygamberimizden sorasam, o şol şakşaktın sırtından ile masa tartıp koyuyor dedi deydi. Demek bu sürette masa kılsa bulut, bürok o şol şakşak degende, o şol gips degende, o şol çoluk dengeli de oluş gerek de. Anan keye de gips de çoğun koyup saldı. Gips de çoğun koyup saldı dağı, bir yana su geçse işte kolbaydı. Anda akırın kolu sınıp olsa da, mınday mınday kılıp olsa da bir nesnesini kılsa, cakşı bulut da. Anken ne gedegende keyde bizde şondaydı aşık şeyle koyup salgan uçurlar bulut ibadat emi olmaya kalbaş gerek. Bugün anda mesela şunu menen sabahtı cihin tıktap turaylı.